Ассалам, достор! Бүгүнкү видеону башташтан мурда өткөнкү видеодогу конкурстун ээсин азыркы видеодо, достор, сиздерге көрсөтүп чыгарып берем, достор. Бүгүнкү видеого келе турган болсок, достор, баарыбыз эле прямой эфир көргөнбүз Ютубтан, Тиктоктон, Инстаграмдан. Бүгүнкү видеодо, достор, мен ошол прямой эфир көргөнүбүз үчүн акча чыгара турган приложение тапкам, достор. Ал приложенияны сиздерге көрсөтөм, достор. Ал приложение, достор, минимум күнүнө минимум 100 рубль акча иштесеңиздер болот, достор. Анда эмесе мен сиздерге приложенияны көрсөтөйүн, погнали! Давайте, достор, короче, выбрать случайный комментарий. Биздин счастливчик, ийгилик, дагы видеолорду күтөбүз. Подписка, комментарий жаздым дейт. Так, Акулбеков, получается, да? Да, Акулбеков, походу. Акулбеков, ийгилик дегени үчүн сага деле ийгилик. Поэтому 1000 рубль ушул досубуздуку. Давайте тогда мага силер Телеграм аркылуу или же ушул видеонун комментарийсине жазгыла Payeer, ну, короче, М банк болобу, короче, картаңарды полный жазсаңар, мен сиздерге 1000 рубль акча которуп коем. Так, достор, приложенияга киребиз. Givestream деген приложение, достор. Приложенияга киргенде эле бизге эмне кылабыз биринчи очередь, достор? Бул приложениянын ссылкасын мен комментарийде коюп коем. Сиздер башка ссылка аркылуу или же Play Markеттен башка фейковый приложенияга кирип калбашыңар үчүн обязательно комментарийдеги ссылканы басып кириңиздер, достор. Ушундай болуп чыгат, достор. Сиздер бул жерде профиль тандайсыңар, каалаганыңарды өзүңөр тандап койгула. Вот меники моунда турган. Хорошо, басасыңар. Атыңар, бул жерде шаар, достор. Мен бул жерде шаар танда дегенге, достор, неге мен United States деп койдум, достор, Американыкын коюп койдум, билбейм, потому что, может, азыркы Ютубта видеолорду Америкадан көрсө, достор, ал жерден акчаны көбүрөөк төлөйт. Поэтому мен бул жерде деле Америка кылып койдум. Но эми өзүңөр каалаганыңарды бул жерде койсоңор болот. Может, Кыргызстанды койгула, может, Россияны койсоңор деле болот, достор. Казакстан, вот Кыргызстан деп, Кыргызстанды койсоңуздар деле болот экен, достор. Язык бул жерде, достор, мен өзгөртө албадым. Английский, Испания, Португалия, Болгарияны дейт. Меники англис бойдон калды. Save, сохранить, окей. Профилге, достор, мен силерге ссылка калтырып коеюн. Ошол ссылка аркылуу кирсеңиздер, достор, сиздерге кичине акча бул жерде топтолуп турган болот. Акча менден силерге подарка болот, достор. Так, эми приложенияга киргенде эмне кылабыз, достор? Могу стримдер бар бул жерде, достор. Бунун баары стрим, достор, прямой эфир, то есть прямой эфирлерди көрөбүз, достор. Так, любой бирөөнү басабыз. Звуктун өчүрүп алайын. Так, мондай өчүрүп койсоңуздар деле болот экен. Көрүнбөй атам, достор, билбейм эмнеге мындай. Бирок, достор, могу өйдөдө көрүп турган болсоңуздар, оң кол жакта видео earnings түбүндө, достор, 0,353 цента, 353 цент турат, достор. Ошол акча бул жерде бул видеону көргөнүңөр үчүн ошол жерге акча кошулат, достор. Ал жерге акча кошула берет. Азыр кичине отурабыз, ай, ошол жерде акча дагы 54 болуп калат, достор. Так, все, вот 54 болуп калды, достор. Сиздер ушул жерде кичине эле иштеп, кичине ушул стрим көргөнүңөр үчүн, прямой эфир көргөнүңүздөр үчүн, достор, сиздерге бул жерге акча кошула берет, достор. Вот ошентип сиздер акча иштесеңиздер болот бул жерде. А минималка, достор, бул жерде 36 цент чыгара турган, 36 цент болуп калат. Почему 36? Азыр бассаңыздар бул жерге, достор, уже 35 чыгарсам деле болот. Но, достор, бул жерде 1 цент, сиздер акча чыгарып атканыңарда 1 цент комиссия алганы үчүн 35 чыгарсаңар, 34 болуп калат. Поэтому сиздердин картаңыздарга түшпөй калышы мүмкүн. Поэтому, достор, 36, 37 кылып, эки 1 цент ашырып, анан кийин чыгарсаңыздар, без потери, риск кылбай эле чыгарган болосуңуздар, достор. Так, эми бул жерге Payeer, Hedra, ну, короче, ушундай эле Perfect Money, PayPal, Amazon, AdvCash, Revolut, короче, ушундай электронный кошелекторго чыгат, достор, бул жерде акча бизге. Бирок эң удобныйсы Payeer кошелек болот, достор. Эми, достор, Payeer кошелектон биз канча акча чыгарабыз десеңиздер, достор, если акча чыгарууну билбесеңиздер, Payeer кошелектон менин Payeerиме акча которсоңуздар, мен сиздерге аны М банк или же башка карталарыңыздарга салып берем, достор. Менин аккаунтум, менин данный ларым, Телеграм каналымды калтырып коем. Телеграм каналымдан мени таап алсаңыздар болот, достор. Так, давайте мен кичине акча иштейин, бул жерде 36 кылып алайын, хотя бы 36 кылып, мен бул жерден акчаны чыгарам, достор, и сиздерге көрсөтөм. Так, достор, менде 36 цент болуп калды уже. Давайте мен бул акчаны чыгарып көрүүгө аракет кылам. Withdraw. И эми бул жерге биз Payeer кошелек ти жазабыз, confirm. Эми, достор, Payeer кошелек тин адреси менде, достор, 15 рубль акча бар экен. Давайте биз эми жанакы акчабызды чыгарып алабыз, достор. Мен кызыгып көрдүм. Так, 35 цент, достор, бизге 32 рубль болот экен. Давайте акчаны чыгарабыз. Бул жерге азыркы Payeer ди копировать кылган жерибизге, так, Payeer номер жазабыз, а бул жерге уже 0,35 и confirm. И дагы бир жолу confirm. Эми бизге код келет. Бизге код Gmail почтабызга келет, потому что биз бул приложения ны ачып атып, Gmail почта аркылуу киребиз, поэтому Gmail почтабызга код келет, достор. То код бизге, достор, могу экен. Муну кааласаңыздар, копировать кылгыла, кааласаңыздар, ну, короче, жазгыла ушул жерге. Так, достор, окей, verify. Все, достор, поздравление, поздравление, достор. Бул жерде бизге 3 күнгө чейин акча келет деп жазып коюптур, достор. Ну, аны биз эми күтөбүз. Все, достор, бизге СМСка келди, сеники уже баланска түштү деп. Давайте биз эми Payeer кошелек ти көрөбүз. Так, достор, көргөн болсоңуздар, менде 15 рубль акча бар болчу. Эми мага, так, 34, айткандай эле, мен 35 чыгардым, а бизге 1 цент комиссия алып, достор, 34 доллар цент келди, достор. Комментарийсинде, достор, «Гиви reward» деп турат, достор. Значит, достор, приложение акча төлөйт. Баарыңыздарга ийгилик! Достор, мен бул видеодо сиздерге акчаны өзүм иштеп чыгарып, сиздерге мен көрсөттүм, достор. Баарыңарга рахмат, баарыңарга ийгилик, достор. Поделиться, подписка, лайк басып, мени колдоп кеткиле.